İnternetke Бишкектеги кафелерден биринде келемиштер Samsung'un üstünden basıp жүргөн видеосу тарады. Окуянын автору "Тамагыңар таттуу болсун" деп тамашалап жазган. Тасмада тамактануучу жай Бишкектин Жалгич районунда жайгашкан Рахат Лукум аталышындагы кафе көрсөтүлүүдө. Анда самсалардын үстүндө эки чоң келемиштүү күбөлөр тартып алган. Бул билдирүү боюнча санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөк кызматына маалымат жеткен. Учурда бул кызмат кафени текшерүүнү баштаган айтылды.